Борбор қалада 16 жаштан 20 жашқа чейинки уландар арасында футбол боюнча мелдеш өткөрүлдү. Ага 14 командаға бөлүнгөн оюнчулар катышты. Мелдеште Кыргыз Юнион деп аталган уюм уюштурган, анын жетекчиси Талгат Молдалиевдин айтымында турнир социалдык тармактар аркылуу уюштурулуп, тайпалар дагы социалдык тармактар аркылуу катталган. Кыргыз Юнион уюму 2010-жылы Кытайдын Шанхай шаарында түзүлгөн. Буга чейин Молдалиев Кытайда өткөн Экспо эл аралык көргөзмөсүнө волонтер катары аралашкан. Эми уюм улуттук оюндар боюнча сынак өткөрүүнү дагы пландап жатат. Биздин уюм Кытай мамлекетинин 10 шаарында болот. Анан биз ушу өз каражаттарыбызды топтоп, ушу ата мекенибизге келип туруп ар кандай ушундай турнирлерди өткөзгөн дегенбиз да. Эмне үчүн буларды өткөзүп атабыз? Себеби болсо, мындай адамдардын чет өлкөдө жүргөндө өзүнүн патриоттук сезимдери күчөйт экен. Ушул чет өлкөдө жүрүп биздин Кыргызстандын абалын көрүп, Кыргызстан элибизди көрүп, кичине да болсо ушундай позитивдик нерселерди өткөзүп, жаштарды бириктирип, спортко чакыруу менен ушундай турнирлерди өткөзөйүн деп атканбыз да. Ошо азыр жайында болсо эң биринчи ушу пландарыбыздын бири азыр өтүп жаткан ушу футбол болуп атат.